Dar C-класс. Баасы канча болду? 350 кемин бар да. 1999 жылы чыгарылган 350 000 сом 1.8 коробка автомат. Esprit. Комплектация. Исполнение. Машина кейджи. Сервин басы жазылып турат. Honda Servo 1. 1999. Кыймылдаткычтын көлөмү 2 куб. Коробка автомат. 600 000 сом. Кандай болду экен, а? Марк 2. Марк 2. Toyota Марк 2. Ускалар вообще сомго. 1997 2.5 750 000 сом. Салонда бир көрсөтүп коеюн, жабылып кет. Жакшы. Машина кейжи өкөндө тең бар. Машина кейжи зат деп TikTok'то болот. Honda Step Wagon. Honda Jazz Fit'терге алмашуу жолдору бар. 2000 жылы чыгарылган. Кыймылдаткычтын көлөмү 2 куб. 580 000 сом. Кирби бар. Fit канча болуп атат? 560 000 сом кеми бар. 2001 1.3 коробка вариатор туманниктер бар. Мындай. Цивик канча болуп атат экен? Канча? 440 000 сом. 2002 1.5 Кыргызстандын номеринде. Дабир Цивик, Цивикова мында. Бул да оң руль. 2003 1.7 550 000 сом. Кыргызстан номери. Honda Fit Россия темир номеринде туманниктер бар, обвестер бар. 2003 1.3 400 000 сом. Виш канча болуп атат экен? 730 000 Toyota Wish. 2004 1.8 ушул фиттин да баасы жазылып турат. Планшет монитору бар. Айтам, эң кинен тартып койбойсузбу? Жанына өтүп калсам тартып коем. 2005 Honda Fit Россия темир номеринде 2003 1.3 450 000 сом. Бул жакта Honda Step Wagon Армениянын номеринде 2005 кыймылдаткычтын көлөмү 2 куб. 850 000 сом. Fit силерден бе? Канчада отту? 620 000 ушул fit. Кыргызстан номеринде. 2004 1.3 Дабир Fit РФ 2002 1.3 400 000 сом. РФ дегенибиз Россия Федерациясы деген. Ошол. Fit канча болуп атат? 380 000. 2002 1.3. Бул да бул Армения экен. Toyota Camry 55-чи кузов.
2017 2005 $13,500 бензин экен бул. Анан дагы бир фит РФ 2001 13 420,000 сом. Салонун бир аз башкачарак кылып коюптур. Так, Toyota Camry. Планшет монитор бар. 30-чу кузов. 2003, 2004, 750,000 сом. Аз жанынан өтсөм тартып койгом. Toyota Camry. 2003, 2004, 650,000 сом. Машина кейжи. Бул да 30-чу кузов. Мынабы? Toyota Aqua экен. Россия темир номеринде гибрид. 2013 1.5 650,000 сом. 990 24 41 24 номеринде. Салон көрсөтүп болду. Японский өзүнүн монитору бар. Бир аймактуу климатта. Арка тарабынан ушундай көрүнүштө. Анан кийинки фит. Кыргызстан номери 2003 13 550,000 сом. 706 71 23 29. Анан ушулбу? Канча деп атасың муну? 550,000 кеми бар. Honda Accord 2006. Газ бензин, кыймылдаткычтын көлөмү 2 куб, оң руль, Армения. 550,000 сом дейт. Газ жабдыгы да бар экен ушул. Булбу? Honda Fit 2-чи муундагы 2010 кыймылдаткычтын көлөмү 1.3 630,000 сом. РФ. 2 күзгүлөр, планшет, монитор, пионер. Бир аймактуу жок. Климат эмес экен, кондиционер экен. Күзгүлөрүндө повторитель поворота бар. 630,000 сом. Мо фитти сурайлы. Honda Fit. 2005 1.5. TX дискалары. Баасы канча болду? 830,000 сом. Монитору бар. Так, бир аз жүрсөк, бул жакта Outback, Subaru Outback. Көптөн бери тарта эле келем. 2006 2004 4WD. Баасы канча болду Outback'тын? 650,000 сом. Кеми бар дейт ана. Мына ушуну менен бул видеобузду жыйынтыктайбыз. Деги эле бүгүнкү жалпы тартылып аткан видеолорубузду. Сиздер көнүп калган баардык темадагы видеолорубузду бүгүн тарткан аракет жасадык. Ар бир видеобуздан керектүү пайдалуу маалыматты алып кабардар болуңуздар. Сиздерге керегине тийсин дебейбиз. Анан ар бир видеобузду көргөнчө ошол лайк басып, комментарий жазып койгонду да унутпаңыздар. Эмди чыгарылыштарда көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар.